Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Бүгүн болсо биз Бишкек шаарындабыз. Сиздер билгендей эле, бул биздин жаш жигиттер, Аукс компаниясынын жигиттери. Бүгүн болсо бул жактан биз ушу атайын видеосъемка кылыш үчүн, YouTube каналга чыгыш үчүн ар кандай YouTube каналга тиешелүү агрегаттарды алып жатабыз. Сиздер көрүп тургандай, Акынбаева кайсы көчө эле? Чыңгыз Айтматов. Акынбаева Чыңгыз Айтматова 37ге келиңиздер. Анан бул жактан дагы скидкалар бар экен, товарлары качественный экен. Анысы да аз келгенсип, булардыкы Москва, Россия шаарында дагы көптөгөн филиалдар бар экен. Мен ар дайым ушул жака келе турган болуп калдым, себеби деген издеген товарлардын баардыгын ушул жактан тапсаңыздар болот. Кимде ким YouTube каналын алып бараткан болсо же жөн эле өзүнүн күндүк жашоосун чагылдырган болсо, ушул Аукс компаниясынын магазиндерине кайрылыңыздар. Сиздер менен мен Ислам Калдаев болдум. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.